Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, жалпы мекендештер, жылкы ишкыбоздору, өзгөчө Эл кабар, Тез кабар каналдарынын күйөрмандары, сак саламатсыздарбы? Мен бүгүн сиздерге Оштон Ош Бишкек жолунун боюндагы Тойчу айылынан сатыкка коюлган тетиги сындуу, мыкты дагы бир жылкыны чагылдырып көрсөтүп бермекчимин. Экрандан алыстабай туруңуздар, жалпыңыздар биз менен чогуу болуп туруңуздар. Тойчу айылындабыз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Өмүр, кандайсың? Аллага шүгүр, жакшы, өзүңүз Тынчсыңбы? тынчсызбы? Тынч, кудайга шүгүр. Кызматка чакырган экенсиң, келип калдык. Жылкыны сатыкка коюп турсуң. Жылкыны сатууга чыгардык. Кел анда, сыныны, сырыны, боюну, тукумуну бир четинен айта берчи, Өмүр. Породасы дончак, Ростовдон келген. Дончак. Ростовдон 1 жашында алып Ростовдон алып келгенбиз. келген. Азыр жашы боюнча 3 жаш, бышты. Быштыбы? Бышты болуп калды. Чоң эле аттай го. Бою канча болду, Өмүр? Бою 1,70 плюс болуш керек, 1,70. 1,70 плюс. Менин боюм өзү 85, 1,85 боюм. Анын акырына да түшүп өлчөп беребиз. Ошондой кылайлы, калыс болуш үчүн акырында түшүп туруп, бир боюңа теңеп деле коелу. Албетте, жаныбызда метр жок эле. Өмүр, охо, тек, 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 тек. Бунун каймана аты кандай болду? Каймана ат койгон эмесмин, таксыр. Койгон эмессиң, үйдө эле кадимки эле. Кимге насип жөн кылса. Турбайт го мунуң от алып. Дончак деп. Дончак. Каймана аты дончак эле. Аябай бийик ат экен. Бирокчу, туугандар, мен сиздерге калыс сөзүмдү айтайын, аттын бийиктиги бийик экен. Көрүп атасыздар. Суутулганбы, Өмүр? Сууту анча келе элек, дагы суутуш керек, 20 күндөй суутуш керек буюрса. Жем жеши кандай болду? Жем жеши күнүгө бир маал жем жейт, кечинде 4 килограммдан жем жеп турат. Бир эле маал? Бир эле маал жейт. Охо, туугандар, бул аттын каймана аты жок экен. Ошондой болсо дагы мен сиздерге жалын деп коеюн. Жалынды тартыш үчүн биз 2 күн келдик. Анын себебин келсеңиздер, өзү Өмүрдөн сурап аласыздар. Бул жылкыны алган адам буюрса торпок улактарга коркпой эле кире турган жылкыдай экен. Өмүр, ден соолугу, жеп ичиши, аркы беркиси кандай? Ден соолугу Аллага шүгүр, таксыр, жакшы, өтө жакшы. Жеби көрөйбү? Жеп ичишинде сөз жок. Туяктары тазабы? Улак эми кирбеген болсо, почти таза эле болсо керек. Туяктары таза, полный, казыктары полный таза буюрса. Жакындан көрсөтөйүнчү, мынакей, томукторун көрүп атасыздар. Арты алды дегендейчи, артында эки кашкасы бар экен, башы кашка экен дегендейчи. Ох, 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 көкүрөктөрүн көрүп атасыздарбы? Көкүрөктөрүнчү. Дончак, Ростовдон келиптир. 3 жылдан бери, келгенден бери, Өмүр, сенин колуңда экен да? Тайында келген, 1 жашында Ростовдон келген. Жан башын тартайынчы жылкынынчы. Бул, ох, ох, мингенге менин путум жеткидей эмес бугачы. Тетиги Өмүрдүн өзү минбесе. Өмүр, бери айдачы, бир эки поворотторун, аркы беркисин көрсөтөлүчү, кел. Жалынды көрүп атасыздарбы, жалындычы? Ох, ох, машалла. Мынакей сиздерге атчы, келечеги бар ат деп ушуну айтасыздар, туугандар. Келгенде өзүңүздөр дагы көрөсүздөр, өз көзүңүздөр менен сынайсыздар дегендейчи. Албетте, комментарийге жазып коюңуздар. Атта мен ашыкча мактабайын, жактабайын, негизинде сындуу ат экен. Ох, 2 күн келдик бул жылкыны тартабыз депчи, бүгүн экинчи күн. Өмүр, атты сатыш керек. Эмне себептен сатып атасың? Эми 3 жылдан бери өзүң кармап багып, уже эми күчүнө келиптир, улакка кире турган жашына келиптир. Таксыр, Россияга кетип атам. Россияга кетип атам, билет алгам, караган адам жок. Үйдө жокпу эч ким? Үйдө эч ким жок караганга. Караганга адам жок эле, сатып атам, таксыр. Болбосо өзүм ниет кылып өзүм алгам. Кайсыл пешенеси бар адамга туш келет экен деген эми булчу жалын. Кудай насип кылса. Баасын канча дейсиң, Өмүр? Баасын 6000 кеми бар деп атам, таксыр. 6000 доллар? Дагы сүйлөшөбүз. Түшүп кеми бар, сүйлөшүп. Кеми бар, сүйлөшөбүз. Эми 6000 дегенде 6000ге сатылбаса керек. Туура эле. Өмүр дыйкан эле бала, туугандар. Тойчу айылына келсеңиздер, сүйлөшөсүздөр аркы беркисинчи. Бирок мен сиздерге толук айта алам, аттын сыныны көрүп байкадыңыздар өзүңүздөр дагы. Келип көрсөңүздөр, андан да жакшы болот аркы берки дегендейчи. 6000 доллар, кеми бар. Доллар кеми бар, таксыр. Кеми бар, сүйлөшөсүздөр. Тишин ача албасак керек мунуңчу. Мунун эми боюм деле жеткидей эмес тишинечи. Тишин деле көрсөтүп коеюн. Бул 3 жаш десе, адамдар ойлошу мүмкүн эмичи. Тек, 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 мына, туугандар. Ох, бир чаап кой, Өмүр, аркы берки, анан боюну көрөлү. Суутуш керек, 20 күн, бир айдай суутуш керек. Аны билесиздер, баягы биринчи карга оонатып туруп, анан улакка чыгарса жакшы болот дейт го. Анысыңары жалынды келип, тойчу айылынан көрө бересиздер. Аркадан түз эле киргенде мечиттин жанына келип, тетиги экрандагы номерлерге чалсаңыздар, Өмүр таксыр сиздерге өзү көрсөтөт. Өмүр, кел, боюн көрсөтүп коелу. Бул атта анча мынча жөн туруп турган аттардан эмес экен. Кайра миниши өзү бир кыйла дегендейчи. Мынау сиздер көрүп турган Өмүр досумдун бою 1,85пи, Өмүр? Боюм 1,85. Өмүрдүн бою 1,85. Ал эми жылкыны биз орто эле эсептедик, 1,70 плюс депчи. Калганын көрөсүздөр. Тойчу айылына Ош Бишкек жолунун боюнда 30 адырдан кийинки айылга келе бересиздер. Өмүр, мен кайттым. Соодаңды берсин. Рахмат. Сатып ал. Алла ыраазы эсен болсун. Аман барып, иштеп, келип ал. Айтканыңыз келсин. Амандыкта жолугушканча.